Давай, давай, Олей, давай. Be free! Салам алейкум, салам алейкум, кыргыз калкым жана Be Free кандидаттар. Биз бүгүн ушул Дубайдын эң бир жакшы, мындайча айтканда, эс алуу жайларынын биринде ушу көңүл ачып отурабыз. Ошо жумуштар оорундугуна карабастан келип, ушул өзүбүздүн ошо бош бир күн off убагыбызда келип, мындай сууга түшүп, кыргыздар менен жолугуп, өзүбүздүн кандидаттарыбызга жолугуп отурабыз. Бүгүн ошо биздин дагы бир азаматтарыбыздын бири Бектур жана Кыргызстан. Биздин Be Free нин кандидаттары. Салам алейкум баарыңарга. Буюрса, баардыгы ушу келатат. Жакында чоң чоң ийгиликтерге баары чогуу жетебиз го деп ойлойм. Ушул Буюрса, сен бар болсун. көптөн бери иштеп жүрөсүң ушул жакта. Бул өзүнүн күчү менен, өзүнүн аракети менен жумуш таап иштеп жүргөн азаматтардын бири. Ошол айтсам, Дубайда жумуш табуу оңойго турабы? Жумуш табуу Дубайда оңой эмес, чынын айтканда. Но аракет кылсаң, баарына жетишесиң. Ар бир нерсенин өзүнүн кыйынчылыктары бар. И главное, английский жакшы окусаңар, көптөгөн инглиз ийгиликтерге жетишесиңер. Английский керек экен анда, главный. Эң биринчиси. Анан мындайча айткандачы, иш тажрыйбаларына кандай карашат? Мисалы үчүн, кээ бирөө бар, английский эле билет, бирок эч кандай жумушта иштеп жүргөн эмес. Ошолорго Дубай Дубайда баары караса барат, иш тажрыйбалары. Дагы кандай кыйынчылыктар күтүп калышы мүмкүн? Кыйынчылыктар эми келгенде баарын үйрөнөсүңөр. Но алдын ала бир аз маалымат алсаңар, абдан жакшы болот. Ошол иштеген жер боюнча, э? Иштеген жериң боюнча, анткени көбүрөөк нерсе билесиңер да, чтобы дальше улантып Оңоюраак болот, э? Улантып кетиш үчүн. Вот азыр Бурж Аль Арабта турабыз, жакшы эс алуу күнү. Толкундаганда. О, жакшы калыңыздар. I would say it's central of Asia in terms of enjoyment, meeting all kind of people. Well, in short, if you want to live, enjoy and work, Dubai is the best place right now. If you go Europe, you're just gonna meet European. You go America, you're just gonna meet American. You go Central Asia, you're just gonna meet Asian. When you come in Dubai, you're gonna meet whole world. I'm telling you, it's another planet. It's fun. Great beach everywhere, great mall, perfect weather. In terms of, you never feel cold that much. There you go. This is very fun. Take a look. Браво!